Билим гана адамды эркин жана бийик кылат. Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Имамдин Ташев улуттук идеологиянын өзөгү болуп эсептелген билим берүү тармагында көңүл сыртында калтырбай, жаштардын билим алуусуна шарт түзүп, кызыгуусун арттыруу үчүн түрдүү долбоорлорду колдоого алып келет. Алардын бири Чүйдүн Байтек айылындагы Кут билим мектеби. Билим уясы өлкөнүн 7 облусунан чогулган балдарга заманбап билимден тышкары татыктуу тарбия берүүгө багытталган. Имамдин Ташев Жылсуу Паласагын атындагы Улуттук университеттин журналистика факультети үчүн атайын студия жасап берген. Ал жерде келечектеги журналисттер теория менен практиканы айкалыштырып, алган билимин тереңдетип келишет. Кийинки кезде мындай студиялардын дизайны өзгөрдү. Анан биз ошол өзүбүздүн мындай бул дизайнды интернеттен таап, издеп, анан кийин ушундай кылсак деген бир кыялыбыз бар болчу да, анан көп эле адамдарга кайрылдык. Анан ошол Имамдин Ташевге кайрылсак, ушул колдоп, анан кийин өзүңүздөр көрүп тургандай ушундай жакшынакай современный ушул заманбап дизайны менен телестудия жасап берди. Студияга киргенде жакшынакай дизайн болуп турса, көңүлү көтөрүлөт, анан өздөрүн кадимкидей алып баруучу катарында сезет. Анан ошентип студенттерибиз дагы абдан кубанычта, ыраазычылыгын билдирип турушат. Билим жана маданият экономика өңдүү эле базалык байлык. Билимдүү коом болууга умтулуу ар бирибиздин милдетибиз. Ал эми коомдун негизин түзгөн келечек ээлерине моралдык жана материалдык колдоо көрсөтүү чоң иш. Андай адамдар ар дайым алкоого татыктуу, дейт Айна Дүшекеева. Биринчи курска келген студенттердин тушоосун кескенде ал дайыма келет да, анан кийин ушул куттуктап, өзүнүн сөзүн айтып, себеби мындай үлгү деген нерсе абдан жакшы нерсе да. Бүгүнкү күндө заманда бүгүнкү замандын каармандары кимдери, кантип ал ийгиликке жетишти, ал өздөрүнүн ошондой өз көзү менен көрүп, баарлашып, сүрөткө түшүп, анан кийин ошол кантип жетишти экен, ошондой болгусу келет да. Имамдин Ташев меценат катарында бизге дайыма колдоо көрсөтүп турат. Албетте, мындай адамдар сөзсүз түрдө бир өлкөнүн мындай келечегине, өзүнүн өнүгүүсүнө мындай барандуу салым кошо алат деп ойлойм. Мындан тышкары соңку жылдары окуудагы жетишкендиктери жана коомдук иштерге активдүү катышкандыгы үчүн аталган окуу жайдын журналистика факультетинин студенттерине маркум Улан Эгизбаевдин элесине арнап Улан Эгизбаев атындагы стипендияларды тапшырып келет. Окуу жайга келгенден бери Имамдин Ташев менен көп жолу мындай жолугушуулар болду. Ар кандай мындай мероприятиялар болуп турган сайын Имамдин Ташев сөзсүз түрдө колдоо көрсөтөт. Өзүнүн грамоталарын, дипломдорун тапшырып кетет, окуучулардын, студенттердин көңүлүн алат. Бизге жакшы таасир берет жана бүт студенттерге моралдык түрдө мындай колдоо көрсөтөт десем болот. Айгерим бул студияда алып баруучу болуп иштеп, бир аз тажрыйба топтогонун айтат. Азыр 3-чү курста журналистика факультетинде телевидение тармагында окуп жатам. 2-чү курстан баштап өзүмдү сынап көрөйүн деп биздин эле Жусуп Баласагын атындагы студиябызга иштеп көрдүм алып баруучу болуп. Ал жактан мен жаңылыктарды айтчум, жумалык топтом деп койчук. Ошондо Имамдин Ташев студияны бизге куруп бериптир. Өзү окуп кеткен окуу жайга ар дайым колдоо көрсөтүп келген Имамдин Ташев мындай жөрөлгөнү келечектеги журналисттерди адилеттүүлүккө, тайманбастыкка шыктандыруу үчүн жасап келерин билдирет. Ошондой эле демөөрчүлүктү салттуу түрдө улантарын айтат. Прогрессивдүү жаран, элинин камкору уулу, чыныгы патриот учурда өлкө президентигине талапкер Имамдин Ташев мекенге болгон сүйүүсүн сөз эмес, иши менен далилдеп келет. Келиңиздер, кайрымдуулугубуз биздин мамлекеттик идеологияга ыкталса, кайрымдуулугубуз улуттук идеологияга ыкталса деп отуруп, биринчи эле жолу ошол билимдүүлүккө көбүрөөк көңүл бөлсөк, кыргыздын сабаттуулугун арттырсак, кыргыз ушул кээ бир деңгээлде билимдүүлүктү, сабаттуулукту барктабагандыктан мигранттарыбыздын саны көбөйдү. Жаш, конструктивдүү жана тажрыйбалуу ишкер, жаңы көз караштагы жетекчи. Буга чейин саясатка аралашпаган, кыйын учурда жалпы элдин жоопкерчилигин көтөрүүгө камынган Имамдин Ташевди жаркын келечек үчүн тандаңыз. Чындыкты бетке айтып, чындыктын символу болгон
Журналист Улан Эгизбаев албетте эли үчүн жанын берген жигит болду. Оор учурда Уландын ата-энесинен кабар алып барган Имамидин Ташев колунан келген жардамын кылып, эки бөлмөлүү батир тапшырды. Сапашы менен белегим Султанда жашап атышат. Ташевдин да ишине ийгилик каалайм. Мына ушундай чоң жарышка түшүп атыптыр. Ошол жарышта утуп келип, элдин камын ойлогон ак ниет чыныгы элди алдыга саздан сүйрөп чыккан президенттерден болот деген үмүтүбүз бар. Бүгүнкү кадам эртеңки тарых.